El içinden erleri kaçkan jaman, jeng içinden jerleri satkan jaman, külküsünün güyütü argın bolup, kündüz künü kızarıp batkan jaman. Askerlik кызмат десе эле жокерден кийимин кийип катарда турган күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрүн элестетебиз. Ырок Мактургай кызмат өтөө учурунда жокерлер ките окуйт деп эч ким ойлобосо керек. Бирок кайтаруу жана күзөтүү департаментинин жокерлеринин офицерлер менен биргеликте ките окуусу 3 жылдан бери адатка айланып калган. Аскер бөлүктөрүндө жокерлер күжүрмөн кызмат аткаруу, саптык даярдыктан тышкары бош убактыларын учурда ките окууга арнап жатышат. Жокерлер көбүнчө бул тарыхый китептерге маани беребиз. Бул маркумдар үнү, сынган кылыч, көчмөндөр кагылышы качкан Осман Алиевдин декабрдын 19-унда Айтматов өчбөй жүрөктөн аттуу эмсан долбоорун китеп окуу долбоору башталган болчу. Ал учурда баардык жокерлерге жаңылык болгон, себеби аскерде дагы китеп окуйбу деген. Анан эң биринчи айлампасында бул жалпы 23 жокер келген. Ошол эле учурда кийинки айлампасында 40 тан ашуун жокерлер келди. Эми 3-үнчү айлампасын өткөргөндө деген 60га жакын жокер келген. Азыркы учурда менин китепкөй жокерлер уюмунда 80ден ашуун жокерим бар. Жокерлер арасындагы ките окуу иш-чаралары аталган департаментте эле эмес, башка дагы бир катар аскер бөлүктөрүндө 3 жылдан бери өткөрүлүп келет. Ал иш-чаралар китепкөй кыргыз армиясы ураны менен бир адамдан бир китеп долбоорунун алкагында түзүлгөн. Бүгүн кайтаруу жана күзөтүү департаментинин 80 жылдыгына карата дагы бир иш-чара өткөрүлдү. Şu долбоорунун арты менен иштешкенибизге департаментте 1 жылга жакын убакыт болду. Бардык аскер бөлүктөрүн кыдырдык, башкы штабында болдук. Бир катар акын жазуучулар менен, белгилүү инсандар менен жолугушууларды өткөрдүк. Бул жактагы өзгөчөлүгү бул департаменттики үзгүлтүксүз иштерди алып барып атышат. Мисалы айына бир айга бирден китеп окуп, кайра аны талкуулап, андагы жеңүүчүлөрдү үйүнө 5 күн кери өргүгө беришип ушундай мүмкүнчүлүктөр түзүп берип атышат, башыктандыруу максатында. Аталган иш-чарага кайтаруу жана күзөтүү департаментинин ардагерлери, Бишкек шаарындагы китеп борборунун жетекчилери жана республика боюнча өткөрүлгөн китеп окуу боюнча сынактарынын жеңүүчүлөрү катышты. Анда департаменттин китепканасына кыргыз жана дүйнөлүк адабияттагы китептер белеке берилди. Биздин аскердик китепкананы кыргыз адабияттары менен толуктоо болуп атат, жаңылоо болуп атат. Бул аябай жакшы, эң жакшы самалык болуп атат, анткени билимге бул эң чоң инвестиция болуп атат деп ойлойм да. Өзгөрүү кирип атат биздин жоокерлерге. Долбоордун алкагында өткөн аскер бөлүктөрүндөгү иш-чаралар аркылуу аскер китепканасынын фонду бир топ жакшырды. Алдыда дагы аскерлер арасында ките окуу сынактары өткөрүлүп, жеңүүчүлөр үйүнө 5 күнгө эмгек өргү алышат дешет департамент жетекчилиги. Айзагам Чибекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.